Эфирде қайрадан жаңылықтар, студияда Нұркамал Тұрсынбекова, саламатсыздар ба. Чуй областының Москва райондық сотының судьясы Марлес Феликс қылмыш жауапкершілігіне тартылады. Кеше аны президент Сооронбай Жээнбеков қызматтан алды. Маалыматтарға қарағанда соттор кеңешінің тәртіп комиссиясы башқа прокуратураға Марлес Феликске қарата қылмыш ішін қозғауға мақұлдығын берген. Судья қандай мыйзам бұзуға барғаны ашықталған жоқ. Тәртіп комиссиясы Марлес Феликске байланыштуу бұл бойынша мәселені жауық ешік артында қараған. Ошондой эле аталған судья дисциплинардық жазаға да тартылған. Анткени ал бир кылмыш ишин 3 жыл бою карап, бирок бир дагы жолу отурумду өз учурунда баштаган эмес. 3 жолу такыр эле келбей койгон. Чуй областык сотунун көрсөтмөсүн аткарбай, күбөлөрдү сурабай 3 жылдан кийин соттун төрагасы кызматын пайдаланып, ишти кароону башка судьяга өткөрүп бергени аныкталган. Балыкчы корумдуу жолун куруп жаткан жумушчулар кайрадан нааразычылык акциясына чыгышты. Алар балыкчы шаарына чогулуп 3 айдан бери ала албай жаткан майынасын тезинен төлөп берүүнү талап кылышты. Жумушчулар дем алышсыз иштеп, бирок айлыгын ала албай кыйналып жатканын айтышты. Ал эми жол салып жаткан кытайлык компаниянын өкүлдөрү республикалык бюджеттен акча которулса эле төлөп беребиз деп убада кылышууда. Каражаттын тартыштыгынан балыкчы корумдуу трассасына байланыштуу мындай көйгөйлөр байма-бай катталып келет. Чуй токмоктун билим берүү бөлүмдөрүнүн кызматкерлери мектептерден мыйзамсыз акча чогултушкан. Бул факты боюнча кылмыш иши козголду. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлагандай, арыз мугалимдерден жана мектепте иштеген кызматкерлерден түшкөн. Алардын айтымында эсептөө палатасынын аудиторларына берүү максатында 28 мектептен 10 000 сомдон акча чогултуу талабы болгон. Буга нааразы болгондор УКМКга арызданып, анын негизинде текшерүү жүргүзүлгөн. Натыйжада 2 берени боюнча кылмыш иши козголду. Бул мамлекеттик тескөө органнын кызмат адамдары тарабына мыйзамсыз текшерүү жүргүзүү жана опузалап пара талап кылуу беренелери. Буга байланыштуу билим берүү жана илим министрлигине чүй токмок билим берүү бөлүмүнүн жетекчилигин кызматтан убактылуу четтетүү жөнүндө кат берилген. Учурда УКМК тергөө жүргүзүп жатат. Санариптик трансформация долборун тез арада ишке ашыруу керек. Мындай тапшырманы президент Сооронбай Жээнбеков маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиев менен санариптик трансформациялоо боюнча эксперттик кеңештин төрагасы Дастан Догоевду кабыл алганда берди. Аталган жетекчилер өкмөттүн ишинин санарипке өтүшү, маалыматтарды бөлүшүнүн электрондук форматын түзүү боюнча кандай иштер жүргөнүн президентке билдиргенден кийин журналисттер менен дагы маалымат бөлүштү. Бул турасында Мирбек Айткеев баяндайт. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиев жана санариптик трансформациялоо маселелери боюнча эксперттик кеңештин төрагасы Дастан Догоевду кабыл алды. Анда өлкө башчысы санариптештирүү багытында жасалып жаткан иштер тууралуу маалыматтарын укту. Санарип трансформациялоо боюнча үчүнчү трассада барып жатат. Бул бизге мамлекетине мамлекетти башкарууга лавазимдерге туруп калды. Муксовайтет тармазитет ар кандай султуу менен туруп атабыз. Алга жылбай тездетип кемчиликтер болсо, тоскоолуктар болсо анын баарын тең жоюп жок кылыш керек. Анын баарын тең. Эске салсак, 2018 жылдын 4-июнунда президенттин жарлыгы менен санариптик эксперттик кеңеш түзүлгөн. Ага тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери, бизнестин жана жарандык коомдун өкүлдөрү кирген. Жасалып жаткан иштер тууралуу кеңештин төрагасы журналисттерге маалымат берди. Мыйзамдарды, жарандардын бизнестин жөндөмүн, мамлекеттик кызматтардын жөндөмүн, билимин жогортуу, андан тышкары бул тиешелүү институттардын жөндөмүн жогортуу негизги багыттары бар. Андан тышкары бул санариптик жанагы платформаларды, инфраструктураларды жакшыртуу жана ишке киргизүү. Андан тышкары бул санариптик мамлекет платформасын куруу, ошонун негизинде жарандарга электрондук форматта кызматтарды көрсөтүү. Анан үчүнчү тармак болуп бул санариптик экономика платформасын куруу. Негизинен бул жерде ички жана ички ошол маалыматтык системаларды технология иштеп чыгуучу кыргызстандык компаниялардын тиешелүү жардам берүү жана экспортко шарттарды түзүп берүү. Жолугушууда жетекчилер президентке санариптик Кыргызстан программасынын максаттары тууралуу айтып берген. Адистердин айтымында өкмөт
3 санариптик долбор жасашы керек деп бекитилген. Учурда анын 7-си толук ишке ашканы белгилүү болду. 17 долбор болсо, ар кандай баскычта ишке киргенге жакындап калыптыр. Ал эми август айында түндүк долборун ишке киргизүү пландалган. Анда 22 мамлекеттик мекеменин 82 электрондук базасын түзүү максаты коюлган. Анын 40 жыл соңуна чейин бүтөт экен. Түндүк системасы бул баягы эки мамлекеттик органдарды данныйларды электрондук форматта алмашууга мүмкүнчүлүк берет. Бул эмнеге керек? Бул биринчиден биздин мамлекеттик кызматтарды электрондук форматта бири-бирине көрсөткөнгө. Бул аябай чоң жеңилдик берет биздин жарандарыбызга, бири-бирине чуркабай, справка албай, ошонун ичинде эле запрос кылынганда автомат түрүндө ошонун баарын берилет. Ошондой эле 22 мамлекеттик мекеменин маалыматтарын тез арада жеринде алуу үчүн өлкөдөгү баардык айыл өкмөттөрүндө калкты тейлөөчү кичи борборлор ачылыптыр. Мисалы айтып кетсек, баягы информационный киоск деп коет, кичинекей сондор. 453 киоскалар жасалган болчу. Анын ичинен 363 азыркы убакта айыл өкмөттөрдүн ичинде иштеп атат. Мен буга чейин айтып кеткен 22 мамлекеттик кызмат ГРС тарабынан ошол бою иштеп атат. Андан тышкары азыркы киргизген жаңга 10 кызматты биз ошону киргизгенге аракет кылабыз ошол жерге. Негизи ошол информационный киоск ошол айыл өкмөттөрдө кызмат көрсөткөнгө курулган, салынган. Андан тышкары могу садиктердин тизмеси боюнча, гибридный почта боюнча. Бакыт Шаршембиевдин айтымында 189 мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн электрондук программасы даяр. Бирок аларды ишке киргизүүгө көпчүлүк мамлекеттик мекемелердин тиешелүү даярдыгынын жоктугу тоскоол болуп жатыптыр. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС. Бүгүн Жогорку Кеңеште жаңы депутат тант берди. Республика Тажырт фракциясынын мурдагы мүчөсү Акылбек Жаманголов Альфа Телеком компаниясынын жетекчиси болуп дайындалгандан кийин борбордук шайлоо комиссиясы анын депутаттык ыйгарым укугун мөөнөтүнө мурда токтотуп, мандатты Нурбек Тотоновго тапшырган. Парламентте ант берип ишке киришкен Нурбек Тотонов 41 жашта. Ал 2014 жылдан бери Кыргызстандын оор атлетика федерациясын жетектеп келген. Мен Тотонов Нурбек Темирбекович Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысын аткарууга ант берем. Кызын карабай көчөдө мас болуп жаткан аялдын жашаган жери аныкталды. Ал Чүй областындагы Учкун айылынын тургуну. Бишкек шаардык милициясы кабарлаган маалыматтар Чүй областык ички иштер башкармалыгынын балдар менен иштөө инспекциясына өткөрүлүп берилди. Кечээ интернетте апасын тургуза албай жаткан кичинекей кыз тартылган видео жарыяланган. Күбөлөрдүн айтымында бул окуя видеого тартылганга чейин жаш келин кызын катуу тилдеп уруп жаткан. Видеодо көрүнүп тургандай жердеги аял сүйлөй албай ордунан турууга алы келбей жаткан. Бул окуя катуу нааразычылыктарды жаратып, кызын карабаган мас аялды энелик укугунан ажыратууну талап кылгандар чыгууда. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги бул үй бүлө тууралуу маалыматтар топтолуп жатканын билдирди. Табылган учурдан баштап кыз жана энеси менен тийиштүү иш чаралар өткөрүлөт. Жашаган жери, эненин өзүн ушул жүрүш турушу изилдеп, анан ушул мыйзам чегинде кыздын ушул психологиялык состояниеси, анан энесин кандай иштейт, эме кызын багабы, бакпайбы же ушундай эле аморалдык образ жизни алып барып жүрөбү, ошонун бүт баарын изилдеп, анан ошонун негизинде баа берилет юридикалык. Кызылча илдетинен соңку бир айда 6 айлык наристе каза болду. Республикалык эмдөө борборунун директору Гүлбара Ишенапысова билдиргендей, кызылчадан тышкары бөбөктүн башка дагы илдеттери болгон. Ымыркайдын дем алуу органдары жабыркап, андан ары пневмонияга өтүп кеткен. Акыркы 10 айдын ичинде кызылча оорусуна кабылгандардын саны 500 жеткен. Анын ичинен 48% бир жашка чыга элек кичинекей балдар. Ооругандардын көпчүлүгү Бишкек жана Чүй областынын жашоочулары. Дарыгерлердин айтымында Кыргызстанга кызылча илдети 2017 жылы башка өлкөдөн келген мигранттар аркылуу тараган. Бул илдеттин алдын алуу үчүн балдарды эмдөөдөн өткөрүү керек дешет дарыгерлер.
Монголияның президенті Халтмагийн Батулға парламент өзін-өзі тарқатпаса, ачқачылық жариялап, же іш таштай тұрғанын білдірді. Бұға чейін алып парламентте экономикалық чақырықтарға қаршы тұрған жөндөмсіз деп сындаған. Екі күн мұрда Батулға 2016 жылдағы шайлу алдында берген уадалар атқарылған жоқ деген негізде депутаттарға мөнетінің орда тарқап кетін ұсыныштаған. Ошол ле уақытта Монголияда жергілікті эксперттер президенті мұндай әрекетте 2020 жылға белгіленген парламенттік шайлуын ұтырлай саяси жүріш қатары баалашуда. Ал жетектеген демократиялық партия көп орынға ие олыны көздеп жатқан айтылды. Ош шарында өтіп жатқан көп бұры бойынша чемпионатта бүгін 6 команда беттешті. Чүй областы менен Ош шары, Ош жана Нарын областары, Талас менен Ысык-Көл областарын улақчылары ойын таласына чығышты. Кече күнкү беттеште Бишкек, Жалалбат жана Ысык-Көл командалары жеңишке жетишкен, көп бұрынын финалдық ойыны 3 ноябрьде болот. Чемпионатта өлкөнүн 7 областынан жана 2 шарынан 9 команда күч сынашууда. Акыркы сааттарга алынган кабарлар мына ушулар болду. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.